Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы, кандайсыздар? Мына менин бет маңдайымда турган көк мөк түстөгү Фит унаасы сатыкка коюлду. Бул унаа 2003 жылы чыгарылган, кыймылдаткычынын көлөмү 1.5. Өзүңүздөр билгендей эле, 2003 жылы чыгарылган көпчүлүк Фит унааларында кыймылдаткычынын көлөмү 1.3 болот, ал эми бул 1.5. Көпчүлүгү сүйгөн, сүймөнчүлүгүнө ээ болгон унаа. Аял заты болобу, улуу муундагылар болобу, жашы карысы дебестен, мына ушундай Фит унаасын, жаз унаасын сүйүп минишет. Эми токотер жерин айтайын: баасы 660 000 сомго бааланды. Ээсинин номери экран астында камтылат, өзүңүздөр дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Бул унаа Ош шаарында, каалагандай өзүңүздөр келип, көрүп, минип көрө бересиздер. Баасын дагы айттык, документ тарабынан эч кандай маселе жок. Бир катар айланып көрсөткөндөн кийин эми сиздерге салонун дагы көрсөтүп коеюн. Урматтуулар, салонду баарыңыздар билесиздер. Азыр сиздерге пробегин дагы көрсөтөм. Салон жөп жөнөкөй, өзүңүздөр көрүп жүргөн, билип жүргөн, ашыкча деле жанагындай комплектациялары орнотулган эмес. Монитор бар, бул жагын өзүңүздөр билесиздер. Эшиктери болсо төрт эле, электропакет, төрт эле эшик терезелери ушул жерден регулировка болот, күзгүлөр. Эми сиздерге пробегин көрсөтүп коеюн, урматтуулар. Кандай көрүнүп атат? Мына европолик жаңы бойдон, велюр сиденьяларда, чехолдору велюр. Азыр эми арт тарабына дагы өтүп, сиздерге бир катар көрсөтүп коеюн. Эми ээсинин номери экран астында камтылат, толук маалыматты ошол жактан дагы алсаңыздар болот. Запасной баллону бар, кошумча домкраттар дагы, ключтөрү дагы, кыскасы, эң керектүү нерселер ошол жакта бар. Артынан урулган эмес, казаны таза, эң негизгиси урулган, чийилген, чириген жерлери жок. Өзүңүздөр дагы келип көрсөңүздөр болот. Төрт дөңгөлөгү жайкы дөңгөлөктөргө алмаштырылган. Эми сиздерге мотор коробка тарабын дагы сиздерге ачып көрсөтүп коеюн. Мынакей, аккумуляторлор жаңы, мотору май жебейт, коробкасы таза. Алыңыздар, буюрса, сиздер ала турган болсоңуздар, 1-2 жыл устага барбастан бензинди куясыздар, майды алмаштырасыздар, болду, айдап жүрөсүздөр. Кыз болобу, аял заты болобу, жаш кары дебестен, мына ушуну Фит унаасын айдап, жыргап жүрө бересиздер, эч кандай расход кылбайсыздар. Өтө алыскы жолдорго дагы кыйналбайсыздар, жумшак. Эми баардыгыңыздар билесиздер бул Фит тууралуу маалыматтарды. Анда мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Ээсинин номери экран астында камтылат, өзүңүздөр чалып, байланышып, дагы да ээси менен биргеликте унааны көргөнчө өзүңүздөр минип көрүңүздөр, айдап көрүңүздөр. Кыскасын айтканда, сиздерге насип кылсын. 660 000 сом кеми бар. Айдаганыңыздар Фит болсун, жакшылык кылган иштериңиз хит болсун. Мен жыйынтыктадым, соодаңыздарды берсин.